Үй алам десең, чымчык да кошо дуба кылат дегендей, Кыргызстан ушундай өнүгүп өсүп атканына абдан кубанычтабыз. 350 квадрат метр болгон, ошондой эле биринчи, экинчи этажда отдельный санузел, джакузилер менен кошо жасалган 12 бөлмө, сапаттуу, эң сапаттуу материалдар менен салынган үй сатууга чыкты. Короодо бассейнге, жашылдандырууга, эки авто унаага дагы даяр, местосы менен кошо 210 000 доллар. Дагы сүйлөшүү, өтө жакшы сүйлөшүү жана ошондой эле квартираларга дагы алмашуу жолдору болот. Муну сөзсүз түрдө жолдошуң менен, кыялданган досуң менен, бир тууганың менен, ата энең менен бөлүшүп кет. Бул да бир күнү сенин үйүң болуп калышы мүмкүн. Заря базарынан өткөндөн кийин ушул көчө менен да, тарап менен кире турган болсо болот. Военный Антоновка, Ынтымак көчөсү 9 дарегинде жайгашкан. Мектептерден эле көйгөй жок. Эле көзүң тое тургандай, укмуштуудай керемет үй чыкты, достор. 4 сотук жери, ошондой эле 350 квадрат метр болгон, жаңы салынган жана эң сапаттуу материалдар менен колдонулган. Сырт тарабын өтө турган болсок, ушундай пескоблок менен тосулуп, евро дарбаза коюлган. Азыр ичин көрсөтөлү. Андан кийин ушундай беш таш, кымбат баалуу брусчаткалар, оң тарапта ушундай жашылдандырууга, жанагы ошондой эле бассейнге дагы, балатыларга, мына сол тарапта дагы атайын местолор калтырылган. Навес ушундай толугу менен автоунаа, эки автоунаа кенен бата тургандай место бар. И сол тарапта мына өзүңүздөр көргөн жаркыраган кереметтүү үй, кошуна менен мыйзамдуу чектер сакталган, кирпич менен колдонулган, сыртын базальт менен утеплять этип, ушундай жидкий травертин менен, өтө кымбат баалуу краскалар менен жасалган, гарантиясы менен жана ошондой эле качествого дагы өтө баа бериптир, достор. Лестницалар керамогранит, эшиктердин сапаттары өтө жогору. Киргенден сол тарапка, оң тарапка сапаттуу терезелер коюлган. Кыялымдагы үй, сиздерди тааныштыра кетейин. Ошондой эле мынакей стеналары краскадан, полдору теплый пол жана паркеттен, өзүңүздөр көргөндөй. Жана ошондой эле келе берсеңиздер, сол тарапта, бул тарап кухня тарап, айымдардын эң сүйүктүү комнатасынын бири. Ошондой эле күн батыш тарабында ушундай чоң айнек бар жана ошондой эле өзүңөрдүн табитиңерге жараша бул жеңге жакшынакай кухонный гарнитур коюп алсаңыздар болот. Оң тарапта өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша кыргыз үй кылсаңыздар да болот жана спальный комната кылып койсоңуздар да болот. Жана ошондой эле дагы бир оң тарапта өзүңүздөр көргөндөй, карагылачы, атмосфера жаркыраган, мындай көзүң тое тургандай комната. Ошондой эле эшиктен кире бергенде эле маңдай жагыңызда тарапта ушундай конок бөлмөсү. Бул бияктан конокторуңуздарды тоссоңуздар болот. Жана ошондой эле ага жанаша оң тарапта дагы бир бөлмө бар, ушундай сонун дизайнери менен, моющий краска эле. Сол тарапта бул жерде ажатканасы бар, баардык шарттары менен. Жана ошондой эле сол тарапта дагы санузел. Жана ошондой карагылачы, керамограниттен жасалган таштан. Устанын бир ишине баа бериңиздер, баардыгы теплый пол менен, жыпжылуу. Кабатка көтөрүлө турган болсок, мына бул жер айнектен, сапаттуу, өзгөчө дизайнга, лестницага сапаттуу материалдар, жыгачтар менен колдонулган, баа бериңиздер. Мына сол тарапта ушундай жаркыраган люстра. Экинчи этаждагы холлго баа бериңиздер. Чынын айтканда, мына сол тарапта өзгөчө кылып жасалган джакузи коюш керек, чекчейтип даярдаш керек. Ар бир жасап аткан үйгө баа бериш керек, өтө чоң эмгек кеткен. 350 квадрат метр болгон үй салыш оңой эмес, чынын айтканда. Бул жеринде бир бөлмө. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде да өзгөчө фасон менен жакшынакай дагы бир бөлмө, достор. Андан кийин жанаша жайгашкан дагы бир чоң бөлмө. Биринчи кабат менен экинчи кабаттын проектиси окшош. Бул жерде да чоң бөлмө, достор. Өзүңүздөр көрүп тургандай, сапаттуу эшиктер коюлуптур атайын. Ошондой эле бул жерде алюминиевый, пластиковый терезе ар бир эшикте ушундай колдонулган экен, достор. Подоконниктер да өзгөчө сапат менен, өзгөчө өң менен коюлуптур. 0778 01 01 07 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Кыялданган досуңузга, кыялданган жубайыңызга, жолдошуңузга ушул үйдү бөлүшүп кетиңиздер. Бул үй сиздики да болуп калышы мүмкүн. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз. Лайктан баса кетиңиздер.